Туугандар, туугандар, мен сиздерден дагы лайк сураймын. Рубль көтөрүлдү. Биздин Орусияда иштеп жүргөн, Россияда иштеп жүргөн мекендештер үчүн жакшы жаңылык. Ассаламу алейкум, урматтуу биздин жалпы алыста жүргөн мекендештер, Так маалымат каналыбыздын көрүүчүлөрү. Бүгүн буюрса 20 май 2026 жыл, аптанын бүгүн шаршемби күнү болуп калды. Саат болсо 13:53, 1ден 53 мүнөт өттү. Мына ушул сааттардагы Ноокат шаарындагы валюта курсу баалары. Туугандар, дагы бир жолу айтамын, классты, бекер болгон лайкты сиздер аянбастан басып коюңуздар. Мен сиздерге мына ушундай жакшы жаңылыктарды бөлүшүп турам. Мынакей, Азия банк, рубль 1,21 тыйын болуп калды. Ошондо 1000 рублиңиздер 1210 сом болуп турган кези. Доллар болсо 87,30, евро болсо 101,00. Бакай банкта дагы рубльдин абалы мынакей 1,21 тыйын, доллар 87,30, евро болсо 101,00 тыйын, 101 сом. Эми, туугандар, дагы бир жолу айтамын, сөзсүз түрдө биздин каналга катталып коюңуздар. Анан обменниктер бар, акча алмаштыруучу жер. Акча алмаштыруучу жерде дагы рубльдин абалы 1,21 тыйын, мынакей, доллар 87. Ар бир банктын, мына жерде базардын астындагы банктарды көрсөтүп коеюн. Коммерческий банк бар. Анан дагы бул жакта коммерческий банкта 1,20 экен рубль, доллар 87,40. Мына жерде Байчун банкта дагы рубльдин абалы 1,21 тыйын, доллар 87,30. Мынакей, акча алмаштыруучу жер дагы 1,21 тыйын. Туугандар, мүмкүн болушунча группалар менен бөлүшүп коюңуздар. Биздин каналды катталып койсоңуздар, буюрса, сиздерге ушундай күнүмдүк курс баалары так так даана жетип барып турат. Андыктан биздин канал менен бирге болуңуздар.